Мамлекеттик сыйлыкка көрсөтүлгөн жарандардын саны 250'den ашык. Алар кыргыз мамлекетинин тарыхы жана маданий мурастарын, социалдык, экономикалык, интеллектуалдык жана руханий потенциалын өнүктүрүүгө кошкон салым үчүн сыйлыкка татып отурушат. Алар маданий ишмерлер, дарыгер, мугалимдер, эл өкүлдөрү, экономисттер, жазуучу, журналисттер, ырчы жана башка өз эмгектери менен өлкөнүн туруктуу өнүгүшүнө салым кошуп келаткандар. Мамлекеттик сыйлыкка татыктуу болгон жарандарды бүгүн президент Алмазбек Атамбаев өзү куттуктады. Ал өз сөзүндө башкаларга үлгү болгон адамдарга жогорку сыйлыктарды тапшыруу ал үчүн сыймык экенин, аларга окшогон миңдеген жарандарыбыздын көп жылдан берки кажыбас эмгеги менен Кыргызстан жыл өткөн сайын бекемделип, өрүш алып баратканын баса белгилеп айтты. Урматтуу сыйлык ээлери, бүгүн сиздерге сыймык тапшыруу мен үчүн абдан чоң сыймык. Анткени сиздер жана сизге окшогон көптөгөн биздин жарандар биздин мамлекетти өнүктүрүп, гүлдөтүп жатат. Ошондуктан эмне дерлем? Ушу Кыргызстандын акыркы жылдары болуп жаткан ийгиликтерге албетте мына сиздердин абдан чоң салымыңар бар. Сиздин эмгегиңер бар. Ошондуктан кыргыз элинин атынан сиздерге дагы бир жолу чоң рахмат. Өлкө башчы Кыргызстандын башкы байлыгы бул биздин элибиз деди. Айтымында өлкө ар кандай кем байлыктарга ээ болбосо да, өзүнүн байыркы тарыхы бар, өзүнүн күчүнө гана ишенген кыргыз эли экенин баса белгиледи. Мейли газ жок болсун, нефть жок болсун, бирок ушундай элибиз бар болуп турганда кыргыз элинин кенечеги дайыма кең болот. Дайыма кең болот. Убагында билесиздер, кандай гана ушактар жүргөн эмес. Кыргыз мамлекети ана урайт, мына тарайт. Кеберлер чыдабай бөлүштүрүп да баштаган. Мына көрүп турасыздар. Барган сайын жылдан жылга, айдан айга кыргыз көчү түзөлүп күч алып баратат. Барган сайын мындан ары да бул жүрүш Кудай буруса дагы да ылдамдайт. Кыргыз Республикасынын баатыры деген эң жогорку артыкчылык даражасы ыйгарылсын. Мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземи башталып, эң жогорку сыйлыкты өлкө башчы коомдук ишмер Исхак Разаковко Кыргыз Республикасынын баатыры наамын ыйгарды. Президент Разаковтун эмгеги убагында бааланбай калганын айтат. Маркумга берилген наамды Алмазбек Атамбаев анын кызы Элмира Разаковага тапшырды. Билесиздер, Исхак Разаков бүт өмүрүн, күч кубатын жана саламаттыгын элине берген. Эли үчүн өмүр бою иштеген. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн калыптанышына эбегейсиз зор салым кошкон. Бирок учурунда тийиштүү бааланбай, сыйланбай, тескерисинче кордук көргөн деп айтсак болот. Мына ушул тарыхый адилетсиздикти жоюп кыргыз Разаковко элибиздин атынан Кыргыз Республикасынын баатыры деген эң жогорку наамды ыйгаруу менен биз анын жаркын элесине тийиштүү баа берип жатабыз. Парызыбызды аткарып атабыз. Аны менен катар каза болгондон кийин сыйлыкка ээ болгон милиция кызматкерлери Самат Жээнбеков, Пиридинбай Исманов жана Алмазбек Сулайманов. Алар мындан 5 жыл мурун Бишкекте террорчулардын колунан каза табышкан. Тилекке каршы азыр арабызда милиция кызматкерлери Самат Жээнбеков, Пиридинбай Исманов жана Алмаз Сулайманов да жок. Бул кырчында жигиттерибиз кызмат үстүндө курман болушкан, жараткан булардын көрбөй калган күндөрүн, жаштарын, жакшылыгын балдарына, жакындарына, туугандарына берсин. Өлкө башчы маркум милиция кызматкеринин сыйлыктарын алардын жубайларына тапшырды. Алмазбек Сулаймановдун жубайы Алтынгүл Абасканова жолдошу каза болгондон кийин да алардын эмгеги бааланып жатканына ыраазычылыгын билдирди. Эл сыйлаган герой деп балдарды воспитание бергенге дагы аябай чоң маани ээ да.
балдарды ошо туура жолго салганга, ошо силер жөнөкөй балдар эмессиңер, геройдун баласысыңар деп айтканга, дагы баланын келечегине дагы жакшы награда да. Андан соң сыйлыктар даражасына жараша өз ээлерине тапшырылды. Экинчи даражадагы Манас ордени менен Улуттук Илимдер Академиясынын вице-президенти Абдылдажан Акматалиев жана Кыргыз Улуттук Консерваториясынын окутуучусу Кайыргүл Сартпаева сыйланды. Ушу менин 60 жылдык чыгармачылык эмгегимдин негизи ошону эскерип, элим, журтум, өкмөтүм, президентим ушинтип эл астында, журт астында өйдө жогору көтөрүп чыгармачылык ийгилигимди эскергенине мен абдан ыраазы болуп атам. Ал эми 3-чү даражадагы Манас ордени менен Борбордук шайлоо комиссиясынын мурдагы төрагасы Туйгунал Абдраимов, өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов, Кыргыз мамлекеттик академиялык оркестринин солисти Дарыйка Жалгасынова жана башкалар сыйланышты. Мындан сырткары даңк медалына 40 киши көрсөтүлгөн. Ал эми эл жазуучусу наамына ээ болгондордун бири Акбар Рыскулов. Мен эмне үчүн эки окуяны катар карап атам? Биринчиден убакытчы боюнча жакын болду. Экинчиден бул жакшы жышан, жакшы белги. Анткени эми биздин эле жашыбыз бир топ илгерилеп калды. Ошондон улам жанагы жаш жазуучулар менен биздин көрүнүктүү жазуучулардын ортосундагы көпүрө байланыш болуп аткандыгы мына ушул жагдай мени айрыкча кубандырат. Эмгек сиңирген артист сыйлыгына ээ болгондор да аз эмес. Алардын арасында эстрада ырчылары, акындар, этно ырчылар жана белгилүү ыр бий топтор бар. Мен ойлойм, кыргыз эли абдан талантка бай эл. Бизде бул сыйлыктарга татыктуу инсандар да абдан көп. Бирок баягы Кудай Таалам буйруп мына бүгүн дагы ушул жакшы бир менин жашоомдо жакшы бир жаңылыктар болуп атат. Бул сыйлыктын мааниси чоң, анткени бул дагы да мындай иштегенге бир чыгармачылыкка бир түрткү берет, бир мындай жоопкерчилик берет. Бул наамчы, ушул заслуженный артист болгондон кийин бир кой дагы иштеш керек, дагы жаңы сонун чыгарма чыгарыш керек, маданиятка дагы бир чоң бир салымды кошуш керек деген бир жоопкерчилик берет. Ар бир сыйлык мен ойлойм моюнга коюлган жоопкерчилик деп. Бул сыйлыктан кийин дагы көп-көп эмгектер кылып дагы элибизге кызмат кылабызга деп ойлойм. Негизи сыйлыкка келгенде да ала турган адамдар бар, бизден дагы көбүрө эмгек кылган адамдар бар, аларды да ал электерин алсын деген тилегим бар. Ал эми ардак грамота менен эл өкүлдөрү, мамлекеттик жеке мекеме ишканалардын жетекчилери, журналисттер, дарыгерлер, мугалимдер жана башкалар сыйланышты. Ушул жерде канча деген мугалимдер, врачтар, журналисттер бар, саясатчылар бар, алардын баягы жумушунун баалоосу да мамлекет тарабынан, президент тарабынан. Мен ойлойм, бул жерде отурган ошонун катарында мен, бизге бул чоң сыймык, бул өзүнчө стимул, андан дагы жумушту Кудай буйруса жакшы улантып, жакшы багытта иштегенге да. Буга чейин өкмөттөн почетный грамота алганмын, жогорку кеңештен. Ошол эле акционерлик коомунун жасаган иштерин, эмгегин баалап, президентибиз почетный грамота берип жатат. Бул мен үчүн коллективдин өтө чоң сыймык. Учурдан пайдаланып президентибизге ыраазычылык билдирем. Кудай буйруса колдон келишинче элибизге кызмат кылабыз. Аябай жакшы толкундануу болуп атат. Анткени вот эл эмгегин жер жебейт дегендей, бүгүн мына Кудай буйруса президенттин колунан ардак грамота алып аябай сүйүнүп отурабыз. Бул ардак грамота бизди дагы келечекте көп жоопкерчиликтерди мойнубузга илгендей болуп атат. Эл үчүн мындан ары дагы көп кызмат кылганга аракет кылабыз. Мамлекеттик сыйлыктын ар бир ээси эмгектери туура бааланып, мындай жөрөлгөн мындан аркы ишке дем күч, ар кандай жаңылануулардын пайда болушуна өөлгө түзөт дешет. Резиденцияга келип, урматтуу президентибиздин сыйлыгыны, ардак грамотаны алып турганда мен өзүмдү өтө бактылуу сезип жатамын. Кыргыз мамлекетибиздин экономикасын көтөргөнгө, кыргыз мамлекетибизге дайыма кызмат кылганга аракет кылабыз. Ошо кыргыз өлкөбүз дайыма тынч болсун. Президенттин сыйлыгын алып туруп, грамотасын алып туруп өзүмдү өтө толкундануу менен сезип атам.
Çeksiz razımın prezidentke dağı, mana özüzün kızmatker jetekçilerge dağı, men şu sıylıkka körsötkendörünü. Men elge mana 48 yıldan beri emgektenip kele jatamın, dağı da olsa kızmattanuğa hareketteneyim. Sıylı azeminin sonunda Almazbek Atambayev sıylı gelerin dağı bir jol kuttuktap, alardın ölkönün önügüsüne koşkon salımın jogoru bağladı. Kırgız elinin atınan dağı bir jolu barınızlarga rahmat aytam. Barınızlarga sıylığınlar kut bolsun. Ömürünür uzun bolsun. Barınızlarga albette uzun ömür, çinden soluk, jakındarınarga, übülenirge jakşılık kalayım, baktalak kalayım. Jaratkanımız жерибизге ынтымак, элибизге берекет берсин. Рахмат барыңыздарга, рахмат. Сыйлык тапшыруу аземи мурдагыдай жыйында залында эмес, жаңы курулган Энесай конок үйүндө өттү. Бул мындагы экинчи чоң иш-чара. Буга чейин конок үйү КМШ мамлекеттеринин саммитинде ага мүчө өлкөлөрдүн башчыларын кабыл алган. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1-канал.